Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде жогорку кеңештин апта ичиндеги ишинин жыйынтыгын чагылдырган парламент программасы. Бул жумада эл депутаттары шайлоочулар менен аймактарда иш алып барышты. Бүгүнкү чыгарылыштан көрө аласыздар. Алгач көрсөтүүнүн кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Төрага Нурланбек Шакиев иш сапар менен Жалал Абад облусуна барды. Анын алкагында төрага караван аэропорт ишке берилсе 350 миңден ашуун кардарды тейлөөгө шарт түзүлөрүнө күбө болду. И Бабакан вот 7,5 метрден 15 метр жазаш керек, и могу перронну жарму жазаш керек. Төрагандын орун басары Нурланбек Азыгалиев Чүй облусундагы арматура жана зым чыгарган ишкананын ишмердүүлүгү менен таанышты. Депутат Айбек Маткеримов өзгөн райондогу жер көчкүдөн жапа чеккендерден кабар алды. Чатырда чатыр берди жашап атабыз, бирок сызда. Жогорку кеңештин депутаттары ушул жылдын 22-синен 31 мартына чейин региондордо шайлоочулар менен жолугуп келишти. Ага утурлай жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Жалал Абад облусунун Токтогул, Аксы райондорундагы бир катар социалдык объекттерге өзү барып, жеринде алардын абалын көрдү. Алсак караван аэропорту, Актерек каналынын курулуш иштери жана билим берүү мекемелери менен таанышып келди. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Жалал Абад облусуна жумушчу сапар менен барды. Алгач төрага Токтогул районуна караштуу жаңы жол айыл аймагындагы Бала Чычкан айылына барып, айылчы Иманбаев атындагы орто мектептин абалы менен таанышты. Анда аталган билим берүү мекемесинин имараты 1990 жылы курулуп, андан бери эч кандай капиталдык оңдоп түзөөдөн өтпөгөнү белгилүү болду. Андыктан аталган мектепте толук оңдоп түзөөдөн өткөрүү, айрыкча жылуулук системасын жаңыртуу маселеси бар. Ошондой эле окуучулар үчүн түзүлгөн шарт жагдайга токтогон Нурланбек Шакиев башталган класста окуган балдарга ысык тамак берүүдө анын сапатына жана санитардык гигиеналык талаптарга өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Муну менен катар төрага Үчтерек айылындагы номер 29 Муктар Нургазиев атындагы орто мектептен да кабар алды. Алсак 1987 жылы ишке берилген аталган мектеп дагы капиталдык оңдоп түзөөгө муктаж. Төрага Нурланбек Шакиев атайын күтүп турган айыл тургундары менен да баарлашып алардын талаптарын укту. Мектеп чечсиздигин жоюу үчүн ыраат-ыраат менен мектептер курулуп атат. Анан мындай эски мектептерди капиталдык ремонт кылып, оңдоп түзөп, заманбап акыбалга алып келейли деген максатта алып барып атабыз. Ааламды кургакчылык каптап жаткан учурда энергетикалык каатчылыкты жоюу маселеси да көйгөй жаратып келет. Андыктан парламент жетекчиси Токтогул гестеринин каскадынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Учурда Токтогул гестине 1975 жылы ишке берилгенден бери алмаштырылбай келе жаткан айрым жабдуулары жаңыланып, Азия өлүктүрүү банкынан алынган каражаттын эсебинен учурда тийиштүү жумуштар жасалууда. Төрага Нурланбек Шакиев өндүрүштө үзүрлүү эмгектенип жаткан кызматкерлерди жогорку кеңештин ардак грамотасы менен сыйлады. Бишкек Ош унай жолунун боюнда жайгашкан таш көмүр шаардык ооруканасында дагы көйгөйлөр көп. 1958 жылы пайдаланууга берилген эскилик жеткен оорукананын жамаатынын башкы талабы имаратты жаңыртуу жана заманбап медициналык жабдуулар менен камсыздоо. Ошондой эле борбордо дарыгерлердин тартыштыгы дагы негизги маселе. Төрага Нурланбек Шакиев түзүлгөн шарттын начардыгына карабай жасап жаткан иштери үчүн ыраазылык билдирип, эки медициналык муздаткычты тапшырды. Билим берүүгө, анан саламаттык сактоого чоң көңүл бөлүнүп атат, билесиздер. Себеп дегенде биздин келечегибиз билимдүү эл, дени сак улут. Андан ары төрага Нурланбек Шакиев иш сапарын Аксы районунда улады. Алгач Аксы районунда жайгашкан Кербен 3 коргон ГЭС автожолунун курулушу менен таанышты. Алсак аталган жолдун узундугу 72 чакырымды түзүп, өлкөбүз эгемендүүлүк алган жылдардан бери жаңыланган эмес. Ага ылайык былтыр оңдоо иштери пландалып, 3,5 чакырым жолго асфальт төшөлгөн. Ошондой эле төрага Аксы районунун Коштөбө айыл аймагында болуп, бургулоочу техниканы тапшыруу аземине катышты. Белгилей кетсек, аталган техниканын наркы 22 миллион сом. Бузулбаган, көпкө чыдаган бизге бир табылга олжо болуп берсин. Эми ушул жекелеп коштөөлүктөр эмес, бүтүндөй аксылыктар суу ичиш керек будан. Жакшы иштерибиздин бири болсун. Аксы райондогу караван аэропортуна жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев баш бакты. Учурда аталган аэропорттун учуу тилкелерин кеңейтүү, аларды асфальттоо иштери аягына чыгарыла элек. Андыктан төрага Нурланбек Шакиев Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Манасбек Самидиновго ушул жылдын август айына чейин бардык жумуштарды бүткөрүү талабын койду. И Бабакан вот 7,5 метрден
15 метр жазаш керек и моо пиронну жарымы жазаш. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Аксы райондогу Актерек каналынын курулуш иштери менен да таанышты. Алсак, аталган суу каналы Падышата дарыясынан башталып 5 Батман каналы аркылуу Иринжи төрөөнүнө чейин өтөт. Каналдын узундугу 7 чакырымды түзүп, сыйымдуулугу 8,13 метр куб секундка барабар. Бирок курулуш иштери жай жүрүп жатканы билинди. Алган эмес Барпы каналынын курулушу тууралуу да сөз болду. Төрөгө аталган каналды аягына чыгаруу үчүн Коштөбө айылында 2004 жылдан бери колдонулбай жаткан суу түтүктөрүн пайдаланууга чакырды. Ошо 1 жылда канча казды? 1 жылда азыр 200 метрге казылды. Сизге берилди. Себебинин андан ашык эч кандай кесет албайбыз. Жок. Андан ары парламент жетекчиси Аксы районундагы ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун ишмердүүлүгүнөн кабарылды. İşçilerin ayağında Jogorku Kengeştin Törağası Nurlanbek Şakiyev Aksı rayonundagı bir qatar bilim beruu mekemelerinden kabar aldı. Algaç Törağa Karasuu Ayıl aymağında jayğaşkan Jeñi Jok atındagı orto mekteptin abalı menen tanıştı. Alsak atalgan mekteptin imaratı ötkön jılı noyabrda bütkörülüp, uçurda 500'ge jakın okuuçu bilim alat. Andasın Nurlanbek Şakiyev Asanbek Janybeков atındagı orto mektepke bardı. Törağa mekteptin emgek jamaatı menen barlaşıp, Jogorku Kengeştin atınan zamanbap kompüterlerde tapşırdı. Үйрөтүп, аз да болсо көптөйгөн колдонуп, ушу биздин келечек буундарга, эртеңкибизге ушул жерден жакшы окуучулар окуп чыгышсын. Спикер Нурланбек Шакиев Аксы районунун Ак жол айыл аймагындагы райкомол айылында жайгашкан номер 20 Ташкулов атындагы орто мектептин спорт залынын курулуш иштеринин жүрүшүн көрдү. Курулуш иши быйылкы жылдын май айында бүткөрүү пландалууда. Төрөгө Нурланбек Шакиев спорт залды салып жаткан компаниянын өкүлдөрү менен баарлашып, курулуштун сапатына өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Андан соң парламент жетекчиси эл менен жолугуп алардын көйгөйлөрүн угуу менен иш сапарын жыйынтыктады. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурбек Сыдыгалиев Нарын облусунун Жумгал районуна иш сапары менен барып, жергиликтүү калк менен баарлашты. Кереге кеңеште эл тарабынан мектеп, бала бакча, оорукана тартыштыгы айтылды. Мындан тышкары эң көйгөйлүү маселе катары түндүк-түштүк альтернативдик жолунун Эпкин дыйкан участогу боюнча бир нече суроолор көтөрүлдү. Бүгүнкү биздин карай турган маселелер ушул капиталдык курулуш боюнча, андан кийин ушул жол маселеси боюнча экөөнү карайлы дедик, андан кийин ар кандай маселелер калды. Суроо жоопторду кылсак ошол. Жакка келген министрликтердин баары өкүлдөрү бар. Тийиштүү маселелер болсо, ушул жерден чечкенге аракет кылалы. Алгач эл өкүлүнүн 2021-22 жыл ичинде Жумгалы районунун аймагында аткарган иштери боюнча маалыматы берилди. Биринчиси бул мени Башкууганды мектеби, орто мектеби. Андан кийин Таштөбө орто мектеби, андан кийин Кызыл Жылдыз мектебин айтып атат да, ушул Кызыл Жылдызды билбейм, мен может кийинке калып калышмын, бирок ушул эки мектепти Кудай буйруса быйыл бүтүрөбүз да ушул эки мектептен. Жыйынга келген тургундар бир катар көйгөйлүү маселелерди көтөрүштү. Мында оорукана курулуш иштериндеги көйгөйлөрү жана жөлөк пул пенсия алууда жаралып жаткан маселелер айтылды. Үчүнчү группада инвалид, еще высокогорье бар ламада. 400 сом пенсия алат экен. Мен невозможно деп мен келип туруп соцфондуна өкүлдөрүнө келип соцфондун директору да атат, бар турат. Кирсем ошол 400 сом действительно алат экен. Эмнеге десе, бул деген дейт шаарга барып 3 ай деген эмеде Шияда иштей калып, ошол жерден катталып, анан патент төгүптүр, анан мунун стажысы 3 ай экен деп. Биздин балдар тар бөлмөдө, ыңгайсыз жерде эмеде баа мугалимдин кыйналышында окуп атышат да. Жашоочулардын басымдуу бөлүгү орчундо көйгөй аталган жолдун начар абалын көтөрүп чыгышты. Быйыл асфальт төшөгөнгө биз айтканбыз. Местный населениядан 70-80% биздин балдар иштесин дегенбиз. Биздин балдар үйдө эле отурат. Бул багабы же үй бүлөсүн же бакпайбы депчи. Ладно деди, мына чайна ревири 5 мына асфальт төшөп отурганда айланайын жумгалдыктар. Бала таппай койдук. Жолугушуу учурунда Жумгал районуна караштуу Кең суу айылында электр жарыгы, мектеп, бала бакча, оорукана жоктугу айтылды. ФАП жок. Жолубуздагы эми айылдык эле жол да, эми карапайым жол баягы мурунку илгеркин элестетсеңиздер. Жана эми мектебибиз жок. Өрнөк Калай айыл өкмөтүнө барып маршрутка менен окушат. Келгениме келин болуп 10 жыл болду. 10 жылдан бери мына деген сөздү гана угуп келатабыз да. Анан үмүт өчпөйт экен да. Анан учурдан пайдаланып ушул кең суу боюнча транспорт министрлигинен суранып кетет элем өкүлүнөн. Жана жолдун жээгин айтылгандай кызыл линияга кирип кетет экенбиз кээ бир онго жакын жерлерден. Андай кылбасак көкөмөрөнүн аркы үйүнө өткөнгө туура келген. Жыйынтыгында депутат айтылган суроо талаптарды чечүү үчүн бардык күч аракетин жумшай тургандыктарын белгиледи.
Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев Панфилов районунун тургундары менен жолугушту. Анда эл сугат суу, үрөн, жеңилдетилген насыя, жол көйгөйлөрүн чечип берүүнү суранышты. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев Панфилов районунун тургундары менен жолугушту. Төрагасынын орун басары Азыгалиевтин Нурланбек Асанбековичтин Кайынды шаарында уюштурулган жолугушууга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана шаар тургундары, жооптуу министрликтердин адистери катышты. Социалдык тармактар боюнча тиешелүү адистер. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев өткөн жылы шайлоочулар менен иштөө жумалыгынын алкагында Панфилов районунун тургундары менен бир катар жолугушууларды өткөргөнүн, андыктан ар бир айыл өкмөттүн көйгөйлөрү менен тааныш экенин эске салды. Ага ылайык социалдык экономикалык маселелерди чечүүдө тиешелүү министрликтер менен тыгыз иштешип жатканын белгиледи. Эми ар бир көйгөйдү чечем деп аракет кылып атабыз, эми бирок сиздер да билесиздер, чечилүүчү маселелер бар, чечилбей турганда маселелер болуп жатат. Ал эми жергиликтүү тургундар бир катар социалдык инфраструктуралык маселелерди көтөрүп, айрыкча саламаттыкты сактоо, билим берүү, айыл чарба тармагындагы көйгөйлөргө көңүл бурушту. Биздин айыл отдаленный айылсында, бияка келген неудобнодо, Эрсайдан келип, бияка бурулганда кайра машинада машина чыгып калат да. Анан Карабалта барсаң, кабыл алышпайт, өзүңөрдүн айылыңарга бардым деп. Карабалтанын жайылдын больницасы кабыл албайт да бизди, өзүңөрдүн больницаң барбы деп. Алардын айтымында Панфилов районунун бир катар айылдарына мектеп жана бала бакчаларды куруу, ирригациялык системаларды оңдоо, суткалык жана күнүмдүк тартипте жөнгө салынган бассейндерди салуу маселеси корчу. Мисалы, курул жайыл өкмөтү менен мен курамын деле кошо берем, себеби пурт толбосо булар байыптыр суара албайт эчтеке. Анан кийин кызыл чатты келипсе суу жок. Жүгөрү араң 3 жолу чыгарылып атат. Жүгөрү минимум 5 жолу чыгарылыш керек. Сугат жок. Андан тышкары сапаттуу минералдык жер семирткичтер жана сугат суулар менен камсыз кылуу керектиги белгиленип, аларга колдоону мөөнөтү өтүп кеткен арзандатылган баада сунушталган учурлар катталып жатканын маалымдашты. Ошондой эле айылдардын ички жолдорун реконструкциялоо, жаш үй бүлөлөргө жер тилкелерин берүү маселелерине токтолушту. Эмне үчүн балдарыбыз, кыздарыбыз бүгүнкү күндө тетиги ата энесин бакмак түгүл, балдарынын ата энесин бактырып коюп, бөлөк жерде, бөлөк элде кир когун жууп, тиги күлүн чыгарып, отун жагып жүрүшөт. Ошолор бул жактан бирдеме таап келип, айылына келип, бир жер алып, отурукташып, бир оокат кылсакпы деп жүрүшөт. Мындан сырткары төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев Кайынды шаарындагы металл кен ишканасынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Алсак аталган ишкана арматура жана зым чыгарат. Өз кезегинде металл кендин аткаруучу директору Винан Ху ишкананы кытайлык инвесторлор негиздегенин белгиледи. Тагыраагы инвесторлор Кайынды кабелдик заводунун аймагына 2018 жылы металлургиялык завод куруп баштап, ишкана 2021 жылдын апрель айында ишке берилген. Заводдун өндүрүштүк кубаттуулугу айына 30,000 тонна арматура болсо, бүгүнкү күндө 8,000 тоннага жакын металл буюмдарын чыгарууда. Металкен компаниясынын өкүлдөрү белгилегендей, ишканада 300 адис эмгектенип, алардын 225 Кыргызстандын жарандары. Андан тышкары, жыл сайын ишкананын мыкты кызматкерлери Кытайга туристтик жолдомолор менен жөнөтүлүп турат. Нурланбек Азыгалиев ошондой эле Карабалта шаарындагы Бакай ачык акционердик коомунун ишмердүүлүгүнө кабар алып, Кызыл Дыйкан айылындагы таза суу түтүктөрүнүн курулушу менен таанышты. Төрагасынын орун басары Жамиля Исаева да Токмок шаарында болду. Жолугушуунун жүрүшүндө катышуучулар дарыканаларды ачуу, дары-дармектердин баасын жөнгө салуу, айрыкча ден соолукка зыяндуу дарылардын жана синтетикалык кошулмасы бар каражаттардын дарыканаларда сатылышын чектөөнү талап кылышты. Көп маселелер чечилип атат. Президент тарабындагы мектеп, жол, бала бакча маселесине каражаттар бөлүнүп атат. Бөлүнгөн каражаттар ошол эле жылы каралып, башталып же бүтпөгөн имараттар бүтүрүлүп атат. Жолугушуу учурунда тургундар бир катар көйгөйлөрдү көтөрүштү. Мында дыйкандар жазгы талаа иштери башталганын эске салып, жеңилдетилген насыяларды берүүнү тездетүүнү суранышты. Бул айыл чарба министри жакындан бери эле, былтыртан бери эле кластер деп бөлүп койду. Мына ушул кластерде фермер мен да бармын. Кластерде барып бөлүп коюп, банктарга бизди жөнөттү. Келсек бизге тыйын жок экен, бир ай кармап туруп акча жок деди. Мына айыл банк. Акча былтыркыдай эле бөлүндү, 68 миллион Токмок филиалына бөлүнүп, анын 40% теминге бөлүп бердик. Азыр бизде бир 39 миллиондой акчабыз бар. Ушул берип атабыз. Айрым айылдарда мектептерде окуучулар 3 мөөнөт менен окуп, жаңы мектепке муктаж, ошондой эле бала бакча жетишсиздиги мында да бар. Шүй районунда эң эски мектеп биздики калды. Бая сиздер марда келинде айтпадым эле. Ал эми былтыр август айында МЧС барып документально жазып кеткен мектеп авариялык абалда деп. Потолокторду көргөнсүздөр өзүңүздөр майда барганда. Түшкөнү турат.
Bizde Döngarıktı mektebinin bir başı balabakça. Baldar bizdeki de ikisimen üçümen okuydu. Ana şu balabakça meselesini çeşberseniz ötü çoğun jardam kılgan bolot eleңiz. Тургундар эл өкүлүнөн ичүүчү суу көйгөйүн чечип берүүнү суранышса, айылдарда китепкана маданият үйүнүн жок экени да белгиленди. Негизи китепкана менен маданияттын үйү бизде жок, такыр эле. Бурун айыл өкмөтүнүн үстүнкү этажында болгон экен, собрание кылганга жок, здание жок деп мектепке көчүрүп коюптур. Мектептен азыркы 1937 жылы курулган эски мечитте турам. Авариялык системада абалым аябай оор. Мага жаңы кеп гана клуб салып бергенге жардам берсеңиз деп эле сурайт элем. Иш сапарынын жүрүшүндө Жамиля Исаева андан ары Токмок шаарынын тургундары менен жолугушту. Какие будете поднимать вопросы, которые нужно будет решить? Жолугушуу учурунда тургундар көйгөйлүү маселелерди айтып, ооруканаларда дарыланууга мүмкүнчүлүк болбой турганын белгилеп, ремонтко муктаж экенин кошумчалашты. Инфекциондо больницаны негизи абдан эле эскирип калган больница, советтер союзунан калган канчалык ремонт кылса деле ал да эски больница, эски больницадан болот. Буюрса аяка заманбап жакшы жаңы оорукана курулат. Токмок шаарында тургундарына барганга ыңгайлуу болот деп мен эсептейм. Ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөр жөлөк пул алуудагы жаралган көйгөйлөрдү айтып чыгышты. Биз пособие документ чогултуп алсак дейт. Алар келишет дейт, келип текшеришет дейт, сенин телевизорң бар экен, холодильниң бар экен, жана унаң бар экен деп чегерге жатышат дейт. Мен ойлойм бул жерде мажилистин укугу тегин атат деп ойлойм, себеп дегенде арзалаган акча болуш керек, 1000 сом тегерегинде берет ар бир бала. А кээ бир элдер 5-6 балдары бар, пособие албай жүрөм дейт. Эгер үй бүлө кирешеси ар бир үй бүлө мүчөсүнө 1000 сомго жетпей калса гана берилет. Эгер 1000 сомдон 1 сом ашса, ал үй бүлө өтө жакыр үй бүлө катарына кирбейт. Төрагынын орун басары Жамиля Исаева айтылган маселелерди эске салып, чечүүгө көмөктөшөрүн билдирди. Жогорку кеңештин депутаттары Айбек Осмонов жана Шайлообек Атазов Ош шаарындагы Жапалак айылына барышты. Шайлоочулар аталган аймакта көп жылдан бери чечилбей келе жаткан айыл чарба багытындагы үйлүш жерлерге тиешелүү маселелерге токтолушту. Бишкек шаарынын чоң ортосундагы Кузнечный крепость деген ат менен белгилүү чөлкөмдүн эли таза сууга зар. Кузнечный крепостьто таза суу барсын, ошол кандай суу талап кылынса жетсин. Азыр бюджетти карап атат шаардын мэриясы. Ушул Кузнечный крепости да коштуруп койсо эч нерсе болбойт. Райондун аймагына депутаттын көмөгү менен инвесторлор заманбап бейтапкана куруп берелик дешсе, жергиликтүү бийлик кам арап койбойт. Бишкек шаарынын мэриясынын тегерегиндеги службалардын ишине биз айтышыбыз керек болот. Себеби дегенде мына начальник архитектор өзү келип сөз берди. Бер жагы 100 миллион сомдук эмнеге булар азыр жерди бүтүрүп бербей атат? Себеби мына аксакал туура айтты, шапкасын бербей атабыз да. Бир инвестор бир өзү больница куруп берем десе жерин чечип бербей атат дейт. Бул өтө туура эмес жумуш да. Акылбек Сөнбекович өзү айткан. Ким мектеп салам десе, бала бакча салам десе, жана больница салам десе, биз жерди беке беребиз. Кузнечный крепостьта газдын түтүктөрү өткөн менен газга туташа албай жаткан маселелер бар. Үйүбүздүн жанынан 1 метрден труба өтөт. Ал трубадан разрешение алыла деди кошуналардан. Кошунолар как всегда, конечно же, бизде бербейт. Сага газ берсе мага келбей калат газ деп. Кузнечный крепость деген жаңы коңуштуу газификациясы буюрса 2 жылга каралган менен списокко киргизилген. Эл депутатынын күчү менен мамлекетке кайтарылган бала бакчаны иштетүүгө ынтызар болбой жаткан жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнүн кашаңдыгы депутаттын ачуусун келтирди. Премьер министрдин токтому турат, соттун чечими турат, балдар бакчага өтсүн деген. Ушуну аткарбай атат. Себеби кызыктар органдан ошол бизнесмен менен пара алып алган. 11-чи квартал деп атап алышкан аймакта көчөдө жүрүүгө мүмкүн болбой калган. Жолдун бардыгы талкаланып кеткен. Бул жөнүндө МТУ да билет биздин көйгөйдү. АКМ да билет. Мына биздин акыбал көчөбүз. Мен көрдүңүзбү? Мына бардыгын ачсаңыз, бирден невозможно бизге өтүүгө. Чоң Чүй каналынын алды жагындагы үйлөрдүн ным басып, суу чыгып кеткен фактылар бар. Былтыр 15 миллион бөлдүргөн, быйыл 10 миллион бөлдүргөн, 25 миллион. Бул жоопкерчилиги жок чыккынчы деп айтам мен булардычы. Себеби дегенде өткөндө биз 15 күн мурун барганбыз, урматтуу прокурор. Ушуларга иш козгош керек. Жазыңыз. Протоколго да киргизиңиз.
Айыл чарба министрлигинин алдында ватхоз деген бар. Ушулардын ичине караш керек. Ошон менен бирге эле президент өзүнүн атынан Энесай, Актилек, Дордой, Акбата конуштары үчүн 1200 орундук заманбап мектеп салдырып бере турганы маалым болду. Жолугушуунун соңунда жогорку кеңеш менен тыгыз иштешип, элдин мүдө талаптарын аткарууга активдүү көмөк көрсөтүп келген кызмат адамдарына ыраазычылык каттар тапшырылды. Депутат Айбек Маткеримов өзгөн райондагы жер көчкү түшкөн айылдын жашоочуларынан кабар алды. Карл Маркс айылынын Кызыл Күнгөй тилкесинде жер көчкү катталып, 18 турак үйгө коркунуч келтирилген. Мындан улам жашоочулар коопсуз жерге которулуп, чатырларга жайгаштырылган. Аталган көчкүнүн кыймылы азыркыга чейин токтой элек. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Тактап айтсак, 22 март күнү Карл Маркс айылынын Кызыл Күнгөй тилкесинде жер көчкү түшүп, 18 турак үйгө коркунуч келтирген. Мындан уламалар коопсуз жерге которулуп, чатырларга жайгаштырылган. Аталган көчкүнүн кыймылы азыркыга чейин токтой элек. Бул күнү эл өкүлү тургундардын жашоо шарты менен таанышып, алабалын сурады. Мына сиздерден болгон оюңарды угайлы, суроо талаптарыңарды угайлы, жооп бере тургандан ушул жерде айыл өкмөт, аким жооп берсин, бербегенине башка жакта чечиле тургандарына эсил жогорку жактан өкмөттө маселелер болсо мен жардам берейин. Мындагылар 1994 жылы дагы жер көчкү коркунучу бар аймактан учурдагы Кызыл Күнгөй тилкесине келип олтурукташкан. Мындан улам башка аймакка турак жай салып көчүрүү маселеси тургундарды түйшөлтүп жатат. Чатырда жашап атабыз, чатырыбызда сыз болуп атат. Анан эми бул жерден дагы көчкү табигый кырсык экен, көчкү жүрүп кетти. Эми азыр дагы алып барып, дагы бир жердеги тоонун эмесинде мына жер коопсуз деп бизди алып барып атат. Биз ага макул эмеспиз. Себеби биз өмүрүбүз өткүчө үй салып эле бала чака багабыз, башка болобузбу? Үй салышка мүмкүнчүлүк жок. Өткөн жылы бул аймакта жашоого кооптуу дээлген корутунду чыгарылып, тургундарды көчүрүү керектиги сунушталган. Бул жерде азыр 18 үй бүлө бар. Ошо көчүү коркунучуна кирген 18 үй бүлө көчүп келген. Кечээ күнү ошо МЧСнын мониторинг департаментинен дагы 4 үйгө корутунду чыкты. Бүгүн ошо маселе көтөрүлдү, ушул палатка келип, бүгүн көчүрүп чыгасы 4 үй бүлөнү дагы. Эл өкүлү андан сырткары Карл Маркс айылынын тургундары менен жолукту. Аталган айылда дагы жер көчкү кооптуулугу бар болгондуктан, жашоочуларынын көпчүлүгү көчүп кетип, ондон ашык кожолук калган. Бүгүнкү күндө мен ошол өзүм көзүм менен көргөндөн кийин, эгер ушул жергиликтүү бийлик тарабынан чечилбеген маселелер жогорку тараптан чечиле турган болсо, мен тиешелүү министрликтерге, өкмөткө бүт бардык баягы болгон көйгөйлөрдү жеткирип, биздин суроо талабын чечкенге мен болгонку аракетим жумшайм. Жогорку кеңештин депутаттары Улан Примов, Данияр Төлөнов, Жанар Акаев, Азамат Исраилов жана Элдар Сулайманов баштаган топ Алай районунун айылдарын кыдырып, эл менен жолугушууларды өткөрүштү. Эл депутаттары шайлоочулар тарабынан айтылган арыз муундарды угуп, айылдагы оорчундуу делген көйгөйлөр менен таанышып, аларды чечүүнүн жолдорун талкуулашты. Ошондой эле курулушу башталып калган социалдык объекттердин абалы менен да таанышышты. Эл өкүлдөрү барган Алай районунун Сарымогул айылы бала бакчага абдан муктаж болуп келишкен. Жалпы наркы 86 миллион сомду түзгөн 140 орундук бала бакча курула турган болуптур. Сарымогул айылында бизде бала бакча болгон, бирок ал бала бакча авариялык акыбалда болгон. Депутаттарга ушундай суроо талап болгон эле, Кудай буйруса ошону жүзөгө ашырып, бүгүн ошол бала бакчанын капсуласын сиздер менен биргеликте салып, Кудай буйруса ошол бала бакчаны быйыл бүтүргөнгө толук кандуу аракетибизди көрөбүз. Андан соң эл депутаттары барган Сарташ айылындагы номер 39 Келдибай Эсенов атындагы орто мектеп авариялык абалда. Депутаттардын көмөгү менен бул айылда да 2 кабаттуу 150 окуучуга ылайыкташкан мектептин курулушу башталган. Ошо Сарташ айыл өкмөтүндө ушундай жаштыктар жакшы-жакшы болсун. Мына ушундай мектептер, бала бакчалар, спорт сарайлар, жолдор негизи бүт социалдык тармак болобу, кандай тармак болбосун өнүккөнгө мен тилектешмин. Депутаттардын айтканына караганда номери 24 арпа тектир орто мектебин курууда пландалган. Аталган мектептин сметалык наркы 64 миллион сом. Алага бир топ объекттерди киргизгенге жетиштик. Курулуш объекттерин азыр канча бир канча куруп келатабыз. Анын ичинде ошо арпа тектирге Кудай буйруса жаңы мектеп болот.
Ага удаалы жогорку кеңештин депутаты Улан Примов Карагулжа районундагы бир катар социалдык объекттердин абалы менен таанышып чыкты. Аталган райондун Аккыя айылындагы үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун имараты жараксыз абалга келген. Заключение МЧС жана кыштын күнү келген үчүн ал жакта жер тоң кеткенден кийин көрөлдөшкөн. Андан соң Балазат бала бакчасынын шарттары менен таанышып, 90 орунду бул бала бакчанын имаратынын чатырын эле күлү өз эсебинен жаңыртып бере турган болду. Септеп майрамдыкка кагаз үстүндө жөндөп берсеңиз кайрылат. Ошондой эле эл өкүлү Акташ айылындагы союз мезгилинде чавандардын үйү болгон үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору кайра курууга муктаж экенине күбө болду. Муну көчүрүш керек да, башка куруш керек да. Ошондой эле Айтала айылындагы Турдали Назаров орто мектеби да эскилиги жетип кулаганы турат. Мен ушул толугу менен документациясы, проектный сметный документациясы баарды бүткөндөн кийин сиздерди ушул мектепти Кудайым бурса 2024 капиталдык салымга кошконго киргизгенге толук аракетим жумшап, Кудай кааласа, Кудайым бурса сиздерге бир сүйүнчүлүк билен деген ушундай Орозон улуу күндөрүнө үмүтүм бар, Кудай кааласа. Иш чаранын соңунда депутат 12 айыл өкмөттөн бириккен социалдык колдоого муктаж жарандардын ар бирине 100 000 сомдук сертификат тапшырды. Мындай саамалык моралдык жана материалдык жардам болорун. Мындан кийин да бул сыяктуу жардамдарды аябоосун айтты. 2023 жылга карата Кемпирабад суу сактагычынын жээгинде жайгашкан 5 айыл өкмөттү каржылык жактан колдоо максатында 60 миллион сом бөлүнгөн. Бул боюнча Жогорку Кеңештин депутаттары Улукбек Ормонов менен Элмурза Сатыбалдиев Өзгөн районунун эли менен болгон жолугушууда белгиленди. Суу сактагычтын жээгинде жайгашкан 5 айыл өкмөттүн каржылык жактан колдоо максатында 60 миллион сом бөлүнгөн. Бул 60 миллион сом акчаны ошол Кемпирабаддын жээгинде жайгашкан ушу 5 айыл өкмөттүн айылдык кеңешинин депутаттарынын чечими менен ошол суу сактагычтын тийгизген кесепеттерин жоюу жана социалдык объекттерге гана жумшалат деген атайын жобо даяр бүгүнкү күндө. Муну ушул айыл өкмөтү менен бирге айыл кеңешинин депутаттары негизги бул жерде ошол каражатты кармоочу болуп райондун аким эсептелет. Жыйында депутат Элмурза Сатыбалдиев Россия Федерациясы тарабынан каржыланып курула турган 9 мектеп интернатынын бири Өзгөн районунун Прогресс айылына салынарын кошумчалады. Россиядан бизге Кыргызстанга 7 регионго анан 2 шаарга чоң мектеп интернаттары салынат деп келишимди биз ратификация кылдык. Ошондо ар бир областтык центрде боло турган мектеп булар. Бирок биз суранып атып дагы ушул Кемпирабаддын айылына тегерегиндеги болгон баягы бүдөмүк сөздөр же болбосо нааразычылыктар көп болбосун деп ушул баягы Ош областына бөлүнгөн чоң мектепти ушу Өзгөнгө Прогресс айылына салдыра турган болдук. Жолугушууда тургундар бир катар көйгөйлөрдү көтөрүштү. Тагыраагы жыйындын катышуучулары жайыттар, аны менен катар мектеп, бала бакча, оорукана, спорт комплекстерин куруу жана жол тармагын өнүктүрүү зарылчылыгына токтолушту. Жол боюнча айткым келди, азыр бизде мына Өзгөн ичинде яңыштуу работалар болуп атат. Көп эле билет бардыгы. Бизде чукуп коюп туруп, 1.5-2 ай коюп туруп, анын ямасын чоңойтушту күтчү, билбейм сразу басып кеткен ушул проблема да бизде. Элдер үй бүлөсү көбөйүп атат. Жаш аял келиндер балдарын үйлөп бөлүп атат. Бир кулачок жер жок. Ыңгайсыз жерде трансформацияны жүргүзүп туруп, сайдын боюн 90-жы жылдары лескоздун карамагына өтүп кеткен. Мен ошондо исполком элем. Совхоз колхоздун жерин лескозго өткөрүп бир причина болгон. Мына азыркыга чейин кыйын акыбалда. Муну ким чечет? Жыйынтыгында депутаттар айтылган суроо талаптарды чечүү үчүн бардык күч аракетин жумшай тургандыктарын белгилешти. Акча болсо кайда эле деген сөз бар го. Бюджетти өзүңүздөр билесиңер, бир аз акча тартыш, ага карабай мына күндөн күнгө бюджет чоңоюп өкмөт иштегени менен элдин талабы дагы, жашоо талабы дагы ошого карата жогорулап кетип атат. Эч бир маселе көз жагында калбайт. Мен жазып алдым негизиненчи, суроолордун баардыгы жазылган. Тиешелүү министрлер менен мына жарымына жооп беришти, калгандагы контролго алып, силерге жоопту сөзсүз беребиз.
Парламент берүүсү жогорку кеңештин коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттар менен иштөө бөлүмү тарабынан даярдалып, сиздерге мен Жылдыз Жолдошбаева сунуштадым. Ушул жана башка жаңылыктардын толук топтомун биздин кеңеш КЖ Парламент радиосу YouTube-дагы жогорку кеңеш деген баракчабыздан тапсаңыздар болот. Катталууга чакырабыз. Саламатта калыңыздар.